Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Туугандар, менин көрүүчүлөрүм, сиздер көрүп тургандай, мына килемдер келди. Талас областы, Айтматов району, Кызыл Адыр айылына. Бул килемдер азыр складта, Кировкада. Анан килемдин бул жерде бир 30-40 түрү бар экен, туугандар. Анан ушул килемдер буюрса, айылдарды кыдырып сатат эми ушул килемдерди. Буюрса, атайын машинага жүктөшүп алып, Талас областындагы баардык айылдарга кыдырып сатат. Анан, туугандар, мына бул жака машинага да жүктөп койгон, даярдап. Ушул машиналар менен сиздер үйүңүздөргө алып барып берет эки машинага. Буюрса, бүт размерлери менен ар кандай түрлөрүн жүктөп коюптур. Каалаганыңыздарды алсаңыздар болот, үйүңүздөргө чейин алып барып берет ушул машина менен жүктөп. Даже оптом алып сатам десеңиздер да, ушул жерден сүйлөшүп алып калсаңыздар да болот, туугандар. Жакшы экен. Эми кимиңиздер алам десеңиздер, наличка алсаңыздар да болот, банк аркылуу алсаңыздар да болот. Бул жерде мурабаха аркылуу берет экен банк менен. Ошондо 3 айдан 5 жылга чейин дейт, бөлүп алсаңар болот. Эми ар кимдин каалаган жанагы чөнтөгүнө жараша килемдер келиптир, туугандар. Мынакей, көрүп тургандай, бул жерде складта, бул жерден сатылбайт. Кимге керек десеңиздер, телефон номерин экранга калтырдым, ошого байланышып заказ берсеңиздер, үйүңүздөргө чейин алып барып берет ушу килемдерди. Анан дагы бул килемдин склады бар ушу Бишкекте. Бишкектен келет прямой, Турциядан ушу Бишкекке келет экен. Бишкектен анан ушул Кировкага алып келет складка. Эми кайсы айылга керек десеңиздер, комментарийде жазып коюңуздар. Ошо комментарийни окуп, кайсы айылга ошол спрос көп болсо, ошол айылга алып барып берет. Машинага жүктөп алып сатат буюрса, кыдырып. Көрүп тургандай, мына сонун сонун килемдин түркүн килемдери келиптир да. Ушул жерге жыйнап коюшкан, туугандар. Эми ошо жеңилдик болуш үчүн дагы ошол банк аркылуу да кылган экен да, бөлүп төлөө жолу менен. Анан ар кимдин ошо үйүнүн размерине жараша да килемдер бар экен, көрдүңүзбү? Ушу примерно бир 4 метр, 4,5 метр, ар кандай размерлери менен экен да килемдер. Кайсы айылга керек болсо, кайсы үйгө керек болсо, сиздерге үйүңүздөргө чейин жеткирип берет. Азыр Бишкектеги складты көрсөтөбүз. Мына Бишкектеги склад ушул, килемдин баары ушул жака келет экен Турциядан. Анан ошол Кировкага алып келет. Буюрса, айылдарды кыдырып сатат. Барыңыздар, алып калыңыздар, туугандар. Экранда номерге байланышыңыздар, туугандар. Сонун экен, түркүн түркүн килемдер.